18 жылдан бери мигрант болуп жүрөм да. Жарымдан көп өмүрүм мигранттык жашоодо өттү. Эң эле немеси, бул иш тандабаш керек башында келгендечи. Мисалы үчүн, азыр мен деле, мен айтидемин, мен офисте отурушум керек, галстук тагып отурушум керек дебей, мен барып кой кармап, кой айдап, ошентип эле жүрөм. Мисалы үчүн, ал иштин эч кандай уяты жок да. Главный, жаман жол менен акча таппастан, адал жол менен акча тапкан, бул уяты жок. Кыздарга же немелерге дагы айтышым: жаман жолго кетиш оңой элечи, жаман жол, а адал жол, таза жол кыйынчылыктар менен келет да. Ошого чыдаш керек. Кичине эле кыйынчылык болсо эле, оңой жолго өтүп кетиш болбойт.